Өткөндө келинчегим Фатима экөөбүздүн нике тоюбуз болбодубу. Аны где-то бир 6-7 миллион киши көрүп коюптур. Ну, как я обещал, кыргызча кыз узатуу той болот. Бул ата энесинин шаарында болот. Кафе, бир ресторандан, короче, узатышат. Анан биз тарап барып туруп сөйкө салабыз. Андыктан мен алып койдум. Чистое итальянское желтое золото. Желтое золото, билесиң, кымбат болот, ценится. И молодежный, короче. Эламор Голд деген мына. Азыр болот распаковка, чек көрсөтөм. 1000 доллардын алтыны. 94 миңге алдым. Мына, көрүп койгула. Мындай сөйкө экен, молодежный, көрдүңөрбү? Желтая, чисто итальянская. Баасы болсо мындай. Ошол чисто итальянское золото. Сөйкө салабыз, буюрса, барып алып кетебиз. Аны да көрөсүңөр жакында. Буквально чукуларда көрөсүңөр. Документим болсо, Фламер Голдтун гарантикасын жазып беришти, кол койдурушту мына. Ошол буюрса, өзүңөр күбө болгондой, 19 жаштагы келинчегиме, жаңы үйлөнгөн. iPhone 16 Pro Max алып берген атам, 150 миң тегерегинде. Андан тышкары 94 000 сомго итальянское чистое золото. Андан тышкары эми эчтеке аябайсыз да, эми өз үй бүлөңөн бирдеме аямак белең. Бул деген келинчегиме болгон сый урмат. Сый урмат, жакшы көрүү мамилесинин белгиси, признак буюрса. Ал эми жакында ошол мына буквально чукуларда ошол тойдун эпизодун көрөсүңөр, кыз узатуу тоюнан. Андан кийин ошол махрымды iPhone 16 Pro Max'ты подарить этип аткан видеону да көрөсүңөр. Буюрса, иншаллах, баарын көрөсүңөр. Баарын, баарын, баарын. Көрдүңөрбү?